келиңиз, сөз сизде. Мыкты меценат деп, мен жалгыз эле актабадым. Бул киши мониторинг жасадык, көп ойлондук, көп сурамчылык өткөрдүк. Бул инсан биздин Кыргызстандын спортчуларына чыныгы биздин патриотторго, спортчу баштап аткан спортчуларга ушундай дастандай жигиттерге көп жардам берген мыкты меценат болуп быйыл Райымбек Матраимовду туура көрдүк. Мыкты меценат быйыл Райымбек Матраимов болду. Колчолор болсун мыкты меценат сыйлыгы. Райымбек Матраимов деп алды. Райымбек Матраимов.